урматтуу эл журт, бул мамлекет бир эле адамга же бир нече адамга, бир топко эмес, бүт эл журттун баарына керек. Ошондон сиздерден биз колдооңуздарды күтөбүз. Мына Садыр Кожоевич экөөбүз сүйлөшүп баштаганда дагы айтып атабыз. Биз таза иштейбиз. Биз элибиз үчүн иштейбиз. Биз мамлекетибизди Кудай кааласа көтөрөбүз. Мамлекетибиз башка өлкөлөрдөй болуп, башын көтөрүп жашай турган кылабыз Кудай кааласа. Азыркы маалда мен мамлекетибизде ГКМБнын башчысы катары бир-эки ооз сөз айтып кетейин. Биздин мамлекетибизде ички жана тышкы душмандарыбыз бар. Тышкы душмандарыбыздарды өзүңүздөр жакшы билесиздер. Ал боюнча биз бул жерде айтпай эле коеюн. Биз ички душмандарыбыз деп эсептейбиз. Биздин коррупционерлерди жана мамлекетибиздеги кылмышкерлерди. Биздин коомубузда мындан ары эч кандай коррупционер болбойт. Коррупционерлердин бардыгын биринчиден тазалайбыз. Тазалангысы келбегендердин бардыгын түрмөгө тургузабыз туугандар. Мамлекеттик кызматкерлердин бардыгы эл үчүн, мамлекет үчүн иштегенге биз бардык шарттарыбыз бар, мыйзамдуу шарттарыбыз бар. Мыйзамдын чегинде, эгер алар элге, журтка, мамлекетке иштебей турган болсо, мыйзам чегинде аларга биз мыйзамдын күчүн көрсөтөбүз. Мурдагыдай агайыны, тага, жеен, тааныш, тамыр деген болбойт. Ким мыйзамды бузса, ким элдин мүлкүнө кол салса, ким бюджетке кол салса, элдин талабын аткарбай турган болсо, мыйзам чегинде жооп берет тургандар. Биз ушуну камсыз кылабыз. Анан сырткары мамлекетибизде, биздин коомубузда жанагы мындай биздин сөзүбүздө айтканда бандиттер болбойт. Мындан ары мен ОПГмын деп, же болбосо жерлерде мен кылмышкерлердин башчысымын деп жүргөн адамдардын бардыгын жазага тартабыз. Коомубуз таза болуш керек. Коомубуз туугандар, эч кандай коомубузду кылмышкерлер, бандиттер башкарбаш керек. Бир дагы бизнесменге, бир дагы өз эмгеги менен жашап аткан адамга кылмышкерлердин зыяны тийбеш керек. Кылмышкерлерди биз дагы бир жолу айтабыз. Бүгүнкү күндө эгерде кайсыл бир жерде бир кылмышкер кимге бир ошонун мындай крышабайт этип, ошону груздетип салым кошо турган болсо, алардын бардыгын жоопко тартабыз туугандар. Эч кимиңер, урматтуу эл журт, эч ким коомду коркпой, эркин өзүнүн пешенетери менен жашаш керек. Биз ушуга шарт түзүп беребиз Кудай кааласа. Сиздерден, элден, журттан биз колдоо күтөбүз. Туура биздин келип ошо Садыр Нуркожоевичти башына коюп, мамлекетибизди көтөрүп, моңотуп иштейбиз деген аракеттерибизге бут тоскондор өтө көп. Эски саясатчылар бир көп. Алардын баардыгы биригип алып бир тарапта болуп, биз Садыр Нуркожоев экөөбүз бир тарапта болуп, ушундай болуп калган күндөрүбүз болду. Бирок элдин күчү менен, элдин колдоосу менен биз мына жеңип келе жатабыз. Мындан ары да жеңебиз деген ойдобуз. Рахмат баарыңыздарга, рахмат. Ыраазычылык.